Казахстандын Астана шаарында казакча аталыш менен өтүп жаткан көк бөрүнүн көкпар боюнча дүйнө чемпиондугунда Кыргызстан менен Туркиянын улуттук курама командалары бүгүн таймашышты. Бул оюнда Кыргызстандын курама командасы 13-3 упай менен Туркия мамлекетинин чавандаштарын утуп алышты. Жаштымбы, Азамат, оюн жакшы болду. Ооба, мыкты болду. Эртең тажиктерде кандай? Туталсызбы? Буюрса. Канча ноль? Бар аракет, салабыз. 50-0 бу? 700-0 бу? 0 деп айтпайсыз, адамдаштар күчтүү чыгарбы? Кичине бир 2-3 балды берип койсуңар да. Жакшы оюн болду. А так 20 канды ургулам да деп жагы. Буюрса. Америкалыктарга бир 100-0 болду. Буюрса, жакшы оюн болду. Все, да, мына биз Месси, карадыбы. Көк бөрү боюнча дүйнө чемпиондугунун биринчи таймашына 12 мамлекеттен командалар чакырылган. Учурда 11 команда 2 топко бөлүнүп ойноп жатышат. Тайпалык мелдештер 25 августта аяктайт. Финалдык таймаш 27 августта өтмөкчү. Мен эми кыргыз элиме, кыргыз мамлекетиме, ошол жердеги бүт кыргыз элибиздин күйөрмандары, биздин күйөрмандарыбызга, бүт кыргыз көп улуттук кыргыз элиме ушул Астана шаарынан Казак Республикасынан ошо биринчи дүйнөлүк чемпионат өтүп аткан жерден ысык чоң салам айтам. Кудай буйруп насип кылса, сиздер бар жооңуздар бизге күч дем берип турсаңыздар, ойлойм сөзсүз биз эң алдыңкы орундарды багындырып, байрагыбызды бийик көтөрүп, кыргыз элибизге ушу чоң ийгиликтерди алып келебиз деп аябай калоодобуз. Буга чейин биздин Кыргызстандан барган көкбөрүчүлөрүбүз Монголия жана Өзбекстан курама командалары менен оюн өткөрүп, аларды чоң айырма менен жеңип коюшкан. Кыргызстандын командасы алдыда Тажикстан жана АКШ командалары менен да күч сынашмакчы. Бул мелдеште башка атаандаштар Кыргызстан менен Казакстандын убакчылары экени айтылууда. Оюндар Астанадагы Казанат ат майданында өтүп жатат. Көк бөрү күйөрманы Максат Чакиев, Кыргызстан курама командасынын башкы машыктыруучусу Талас Бегалиев менен болгон маегин интернетке чыгарган. Даярдыгын өзүңүздөр көрдүңүздөр, ойногонуна жараша эле баа берип койсо болот. Даярдыгыбыз аябай жакшы. Мындай буюрса ошо мен деле ойлоп турам, финалда казак туугандар менен жолугабыз деп. Биздин ойной турган ошо бир эле серьезный оюнубуз бар, ал финал. Кудай деп турабыз эми, буюрса ойлор жакшы, даярдык жакшы. Утуп кетишибиз да мүмкүн. Көк бөрү чемпионаты Экспо 2017 эл аралык көргөзмөсүнүн алкагында уюштурулган. Ага 12 команда: Кыргызстан, АКШ, Туркия, Өзбекстан, Тажикстан, Монголия, Азербайжан, Орусия, Венгрия, Кытай, Ооганстан жана Казакстан өлкөлөрүнүн чавандаштары катышып, 2 тайпага бөлүнүп ойноп жатышат. Кыргызстан, Монголия, Өзбекстан, АКШ, Туркия жана Тажикстан командалары менен А тобуна бөлүнгөн. Азамат Айтбаев, Дастан Кыдыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.